Ассалому алейкум, баарыңыздар менен учурашып коеюн. Акыл. Бул жерде чогулуш мындай болуп атат. Бизди чоңдор келет деп ушул жака киргизишкен мынакей. Эки, мына асты 4 күн болот, 3 күн болуп атат. Мына чоңдор келет, чоңдор көйгөйүңөрдү чечип берет дегенден биз баягы ушул жака кирдик. Болбосо буяк кирчү жер эмес. Бизге деген өзүбүз мурун кандай иштесек, ошондой гана чечип бергиле, урматтуу чоңдор чечип берет да. Ошол чоңдор келет деген, мына эч кимиси келген жок. Мынакей азыр, мынакей тизме менен кетиребиз дейт да, тиякта ажиотаж болот да, жолдон кырсык болот. Ошонун баарына ким жооп берет? Мисалы, эч ким жооп бербейт да. Мурун кандай болсо, ошондой эле иштеп, татынакай тартиби менен эле иштей берели. Бүт ынтымакта эле иштеп келгенбиз да, мына туурабы? Мына булар деле очередь, биз деле очередь менен туруп келгенбиз. Же эмне, буга чейин мына ушул жака келебиз деп, мынакей азыр, мынакей буяктан кое берип көргүлөчү кана. Кое берип көрсөңөр, башталат. Мына кырсыктын баары ошондо башталат. Ким жооп берет? Гонка башталат, мынакей үзүүчү башталат, сыйдын баары кетет. Улуу кичүү менен уруша баштайсың, сен да өтүп кеттиң, торомой башталат. Мынакей ынтымакты ажыратып атасыңар да. Могу канча деген мына кытайлар турат, уйгурлар турат, дуңгандар, кыргыздар турат, орустар турат. Бүт чогуу, бүт биз мусапырбыз. Биздин көйгөйүбүздү чечип бергиздер. Буга каршыбыз биз. Мен, мисалы, мен өзүм, мынакей жамаат мына айтып атат, сиз сүйлөп берип коюңуздар. Баарыбыз каршыбыз, мына каршыбыз. Бизди азыр урматтуу чоң президентибизге эле айталы, андан башка киши чече албай калды бул жерде. Мына былтыр мына киресиңер деди эле, президент келатат дегенде, мынакей качып качып кетишкен. Мына азыр келип тур, мына милициялардан бери келди. Мына милициялар айтып атат, силер ГАИлерден бери келип атат. Мынакей ГАИлер, милицияны тартып коюңуз. Мына бул киши жок, мына биякты тартып койгула. Мына мени, мына бул киши айтып атат, по любому киресиңер деп атат, силердин по любому киргизем деп атат. Мына булар эми, мына ушулардын баарын чечип бергиле. Токтому жок, кагаз ирет. Токтомду эч кимге, бизге оригинал токтом деген жок. Токтомду ким, бул эч ким чечпейт да. Мына токтом эл чечиш керек да. Элдин көйгөйүн айтып туруп, анан токтом кылыш керек да. Каякта токтом? Мисалы, мен, мисалы, токтомго, мисалы, мен дагы өзүмдүн көйгөйүмдү айткандан кийин анан кол коюш керек да. Мына элдин баары тең эле биз эмне неме малбызбы, киргизип чыгарып эле? Бизди күчкө салып атат бул жерге киргенге. Биз каршыбыз, мына каршыбызбы? Мына эми бияк сүйлөп койсун. Өкмөттүн токтому турат. Кара Булак. Чоңдор. Кара Булакка каршыбыз, Торгапка турбузсун. Мен кытай жаранымын деп айттым. Айтыңыз, оюңузду айтыңыз. Bizden karışmayacağım ben Uygurlarınki. Ama bugün bu yerda turg'ina bugun 3 kun bo'ldi. Yeydigan yo'q, ichadigan yo'q bu yerda. Asha turavergan bo'lsak, o'tab ketardik. Kechadan mashinalar o'tib ketdi deysizlar. Ular u yoqqa o'tib ketaversa, biz bu yoqqa turaversak. Bu yerda nima ichding, nima yeding deydigan odam yo'q. 3 күн болду дейт. 3 күн Акчабыз болду. жок, акчабыз жок Акча дейт. тактап келип кетти. Ким төлөйт акчасын? Мына. Нан Endi жок дейт. Tunagin u yerda kechadan bir o'lib qolibdi mana. Bir o'lib ketibdi. U o'lib ketsa, bunaqa kimiga bo'ladi, bir solib qo'yib. Yo suv yo'q buning ichida. To'g'ri. Же tualeti yo'q. Yo tualetning tayini yo'q. Bu qanday, bu turmaga o'xshash bo'lib qolibdi bu. Ооба, мына түрмөгө окшоп калыптыр. Барбы дагы сүйлөсүлөр? Мына уйгур машинеси кыргыз машинени окшош көргүлө. Өткөндө мынанын ичине киргенде кыргыз машина кирбейт. Жуңгудан келген машина кирип атат мынанын ичине. To'g'ri. Өткөндө мен эки кыргыз машинанын аркасынан ээрчип келип, алар кирбей кетти. Мен ошонун аркасынан ээрчип келсем, тээ жерге барып кууп келип, аркамдан штраф төлөйсүң деп 2 саат тургузуп койду ана жерде. Ал Жуңгудан чыккан машинени эмне тургузуп коет, Кыргызстандын машинасын эмнеге тургузбайт? Биз чокунбуз, жерге келгенден кийин Кыргызстандын законуна бойсунуп атабыз. Мына Кыргызстанда чопурлар топого келгенде топого законго бойсунуп атат. Биз бойсонгандан кийин булар.